Урматтуу жерлештер, баарыңыздарды мына эртең биздин 8 жылдык майрамыбызга кош келипсиңер демекчибиз. Баарыңыздарды ушул майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Анткени Супер Инфо газетасы мына билгендей Кыргызстандагы эң биринчи газета болуп келатат. Эң биринчи газета болуш үчүн ушул 100 миң деген, 10 миң деген ушул силерге окшогон окурмандардын болушу керек. Силер барсыңар, Супер Инфо ушундай ийгиликтерге, ушундай жеңиштерге жетишип эле жатат. Кыргызстандын аймагына аттын кашкасындай таанымал болуп калган жергиликтүү гезиттердин биринин уюшулганына 8 жыл толду. Бул аралыкта өлкө ичине маалыматтарды таратып, шоу бизнес жаңылыктарын үзгүлтүксүз берип турган гезиттин жетекчилиги атайын футбол оюнун уюштурду. Бул жай айынын башталышындагы спорттук мелдештин бири болуп калды. Бул таймашуудун алгачкы бөлүгү жолдоштор. Эмесе сиздердин уруксатыңыздар менен бир колдоп келген командалары чет четинен кол чабуулар менен түрөө менен тосуалалы. Баардыгыбызга таанымал болгон шоу бизнес командасы, курама командасы, келиңиздер. Сизге келе жаткан бул тамаша курама командасы андан соң Супер Инфо гезитинин инстаграмы. Келиңиздер. Улуттук биринчи каналдын кызматкерлери, Супер Инфо, телефон мекемелери, ошондой эле шоу бизнес жана спорт жылдыздарынан турган курама командалар Супер Кубок үчүн ат салышты. Бул иш чараны биз жыл сайын өткөрсөк деген өзүбүз жакшы оюбуз мына былтыр пайда болуп, былтыр биринчи жолу өткөрдүк ушундай оюндарды. Анан сөзсүз эле бул 8 жылдыгына эмес, бирок жыл сайын сөзсүз өткөрүп турабыз. Эми бул жерде биз командалар катышкан, былтыр да шоу бизнес жылдыздары катышкан, спорт жылдыздары катышкан, телеканалдардан катышкан, биздин газета катышкан. Былтыр командалар азыраак эле. Оюндун кызыгына киришкен футболчулар күндүн ысыгына карабай ойношту. Спорттун бул түрүн сүйгөн күйөрмандардын саны көп болуп, талаа бетинде алардын кыйкырык сүрөөнү гана угулуп турду. Балдардан кем калышпай, кыздар да жүгүрүп топ кубала ойношту. Катышабыз деп мен көчөгөн эле уккам,
тренировкага убакыт жок болду. Негизи кичинекей кезден баштап эле мындай спортко кызыгып анан футбол деле шала була ойноп деле голкипер болуп деле калганбыз. Анан бирок эртең чыгасың кызыгып жетпей жатат деген караганда айла жок, макул болуп анан бир чети катышыш керек болуп калды. Анткени өзүбүздүн каналыбыз, өзүбүздүн компания, корпорация, радиодо болсун дагы телевидение болуп биригип операторлор болуп баарыбыз бир бириктирип ошо спорт бириктирет экен чын эле. Анан ошо биригип алып азыр Утай деп атабыз. Негизи бул Супер Инфо газетасы уюштуруп жаткан футболго экинчи жолу келип жатам, экинчи жолу келип ушул оюнга күбө болуп жатамын. Жана ошондой эле мен бул жака келишим себеби кичине биздин футбол ойноп жаткан кана десем азаматтарыбызды колдойм деп да келдим. Өзүбүздүн чыгармаларыбызды арнайлы деп биз дагы көптөгөн шоу бизнестин ырчылары колдойлу деп келдик. Бардык шоу бизнестин жана спорт көрөрмандарынын башын бириктирген футбол оюну өткөн жылы да уюштурулган. Бул жылы мелдешке катыша тургандардын саны аябай эле өскөндүгү кубанарлык көрүнүш дешет уюштуруучулар. НТРК командасында ойноп атам. Азыр деген бизде эки эле кыз радиодон анан кийин телевидениядан келгенбиз. Биринчи жолу футбол ойноп атам, биринчи жолу полеге чыгып атам ушул оюн аркылуу да. Негизи организаторлорго ошон үчүн рахмат айтып кетмекмин. Мен азыр кайсы бир команданын күйөрманымын десем туура эмес болуп калат. Себеби бул иш чараны уюштуруучулар бизбиз. Ошентсе дагы өзүбүздүн команда бар курамына. Азыр Мегаком компаниясы менен ойношот. Анан аларга күйөрмөн болбой кое албайбыз да. Колдоруна калем кармаган же болбосо микрофон колунан түшпөгөн шоу бизнестин адамдары буга чейин эле футбол менен машыгып келишкенби, айтор бул оюнга даярдыктары бар экени көрүнүп турду. Бул жакшы нерсе экен. Эми өзүңөр көрүп атасыздар, мына элдеги пултер азыраак болчу, быйыл андан да көп болду. Бизде да тажрыйба топтоп атабыз өзүбүз. Кийинки жылы мындан да жакшы өткөрсөк болот, балким командалардын курамы дагы жаңыраттыр, көп командалар катышышы мүмкүн. Буюрса бул жыл сайын кийинки жылы мурдагыдан мыктыраак болот деп ойлойм. Ооба, мындай өзүбүз эле мындай сүйүнүп калдык, балдар эле ойной бербей хотя бы эки кыз болсо деле мындай кошушту депчи. Анан эмнеге деп ойлойм, дагы жакшылап тренировка жасап мында жакшы бир орундарды мындан ээлеп туруп анан кийин дагы алдыга чыгып анан албетте организаторлордун өзүнүн мындай оюна деле келет болуш керек кыздардын, журналист кыздарды же ушундай бир шоу бизнестер менен кыздардын кыздары менен ойноттуруп жакшы деле результаттарды көрсөтүп атабыз эгер ошондой кураса. Кайсы бир команда күчтүү ошолор жеңиши мүмкүн деп мен алдын ала эчтеке айткым келбейт азыр. Ар бир команда өзүнчө күчтүү, алар белгилүү бир убакытта даярданышты бардыгычы. Анан азыр көрүп атасыздар тамашоо менен спортчулар. Ильяс. Бул болсо добр. Биздеген шоу бизнес командасында ойнойбуз негизи. Анан канча жыл болду ойногонубузга? Бир жылда
Ильяс бир жылдан бери ойноп атат, бирок бир жумасына бир жолу барып мен болсо кийин келип кошулдум. Анан кийин иштелем кыйрап коркканга аракет кылып атабыз, бирок анчалык деле кыйратпайбыз. Албетте, мына биз командабыздын аты болсо шоу бизнес. Буюрса жеңет, буюрса максатыбыз жакшы, ниетибиз бар деге турган. Анткени мындай командалар карасак, булар деле тиреше турган команда экен. Командалар көп тиреше турган. Буюрса ошол сөзүбүзгө ийгилик каалап койсоңор деп болду. Чоң рахмат. Албетте ойлойбуз, спортсмен киши только биринчи болом деп жүрүш керек. Ошондуктан чемпион болууга аракет кылып жатабыз. Бүгүн тамаша шоуну уттук. Эртең Кудай буюрса биринчи болуп болушубуз керек. Эки күнгө уланган футбол оюну абдан кызыктуу өттү. Бир чети спорт менен машыгуу, бир чети эс алуу дегендей, келерки жылы мындай мелеш дагы уюштурулат.